Ассалому алейкум, достор! Түштүк Кореядан баарыңыздарга салам. Достор, бүгүн бизде дагы бир кезектеги погрузка. Бишкек шаарына Түштүк Кореядан төрт Портер жана бир Морнинг автоунаасы жүктөлмөкчү. Так, бүгүн жума, жуманы окуп чыгып, балдар азыр погрузканы баштады. Так, баары астыналар чечилип, даяр болуп калды. Буюрса, бир Бонго, үч Портер болот, достор. Экөөсү мындай 2020-жылкы, ак түстө. Бири типтроник, а бири болсо механика. Муну көргөнсүздөр, Ютубка тартып чыгарганбыз, сатылат деп. Булар сатылган. Бул болсо тенти бар болчу, тентин чечип даярдап койдук. Бул да жүктөлөт. Так, ушундай Портерлер менен кыскача бир аздан тааныштыралы. Көк түстө, 2019-жылкы, хай супер комплектацияда, достор. Монитору бар. Так, мультируль. Ушундай 195 000 пробегти көрсөтүп турат азыр машинабыз. Астылары чечилип, ушул жерлери жакшылап калын болуп оролуп, анан жүктөлөт. Так, экинчи автоунаабыз 2020-жылкы, 7-ай, типтроник, достор. Бүт өзүнүн оокаттары ушунун ичинде. Дискалары да өзгөчө болгон. Так, үчүнчү Портерибиз, биринчи деп койсок да болот. Так, 2020-жылкы, механика ушул Портерибиз, достор. Пробеги канча эле, унутуп атам азыр, 71 000 белеби, 74 000 беле, ошондой. Пробеги аз, механика, голд комплектацияда. Болгону монитор гана жок. Ушундай, достор. А бул жерде бир мындай жаткан экен, бир Портердики калып кеткен окшойт, ошону жүктөп койдук. Кыргызстанда барып коюп алат. Могул жерлерин кичине жасап, могул жерлерин түздөп коюп койсо, оригинал да бул, өзүнүкү. Ушундай. Биринчи унаабыз Kia Bongo өз ордун тапты. Буюрса, матрастардан коюп, сонун кылып койдук. Бул болсо контейнер номер. Экинчи автоунаабыз Kia Morning, 2018-жылкы, 109 000 пробег, достор. Бен деп коет. Арт жакта орундуктар жок болот. Ушундай доставкада иштейт. Ушундай Morning автоунаабыз. Орундуктарды салып койдук. Олорду Кыргызстандан барып өзүңүздөр алып коюп аласыздар орундуктарды. Ошол себептен бул ушундай Морнингдер арзан болот. Экинчи Портерибиз кирип баратат, буюрса. Экинчи Портерибиз дагы өз ордун тапты, буюрса, сонун болот, жүктөлдү. Үчүнчү Портерибиз келатат. Үчүнчү Портерибиз да өз ордун тапты, буюрса. Арт жагы оролду. Азыр бул жака төртүнчү Портердин тенти коюлат. Төртүнчү Портерибиз, буюрса, үчүнчү Портерибиз өз ордун тапты, буюрса. Үстүндөгү багаж чечилген жок. Так, ушундай. Буюрса, аркы автоунаабыз Kia Morning даяр, буюрса. Мынакей, достор, акыркы Морнинг автоунаабыз да өз ордун тапты. Бул жерде Морнинг эмес, матрас тургандай болуп калды. Так, сонун болуп чечилбестен жүктөлдү. Эсен аман жетип алсын эми, буюрса. Ишеним көргөзүп заказ бергендерге чоң рахмат жана заказ кылам дегендерге биздин WhatsApp номер, байланышсаңыздар болот, экрандын ушул четинде болот. Баарыңыздарга ден соолук жана ийгилик, ак жол, эсен аман жетип алсын. Салам алейкум. Контейнерди алып кеткени КамАЗ келди, буюрса, сразу алып кетет эми. Мынакей, достор, буюрса, контейнерибиз кетти. Эсен аман жетип алсын. Ак жол каалап коюңуздар. Баарыңыздарга ден соолук жана ийгилик, эсен аман жетип алсын да. Кийинки видеолордон көрүшкөнчө, салам алейкум.